Тизеден кан болсо, душманга минер мал ошол. Ак кулан калды юрутта. Батыр жаман көрсөң, жаман көр, ийниңдеги кара тон. Төшөккө жорго жанга төбөңдөн тийген акылай, жасап берген жаман тон. Оңурбай айза урганда, ок чыркырап, дуу болуп, жаман жанга күч келип, жабылып душман турганда, кат катынан сөгүлөт, тал тал болуп бөлүнөт. Ошондо каның төгүлөт. Атаңдын көрү дүнүйө, ошо дүнүйөнүн жалганы так ошондо көрүнөт. Кече кара суудун сулуусу, ургачынын уруулуусу, кең тазасы, зайымзаттын башасы кайран жеңем Каныкей. Ошо жасап берген ак олпок ичин жибек иштеген, кызыл көйнөк, айчебел кылпылдаган сулуулар 40 күн жатып тиштеген арып табоктон сологон тонду жасап турганда, ай көлүмдүн казынаң арабыныраак корогон, атаңдын көрү дүнүйө, жакасың алтын, жеңи жезеси кош бадана, торгой көз, табылгы жаксак ток өтпөйт. Батыр жаңа колпок канага калдың оруктан. Үстүңдеги чорт келсе, алыс жага узабайт. Аманат жанга бул жолдош акыры да болгон, ассак оңбогон. Акелтең калды юрутта. Ойногондо очогор, чындыганда кой чагыр, каарланса жоо бузар кайран жандын жолдошу. Акелтең калды юрутта. Батыр бегин бузуп кер ошол каттабадан барабаган, каканга катылган түйрү калбаган, кара жолтой жер ошол, топон суу тозуп кирбеген, басып душман жүрбеген. Баласы бар, чогу бар, так ошондо эл ошол. Ушу турган тал чоку, батыр орукка калчу жер ошол. Орукка жаткын сен ошол, асыл алмаң сыргакта, алтынчы айда күйүп ал. 6-айда келбесем, аман жүзүн көрбөсөм, адалдап кызмат кылбасам, бет алдыңда турбасам, батыр каратып жеп кеткин, аны ким өлдү деп кеткин. Күзгүнү шаарын сүзүп кет, гүл ойрон албам өлдү деп, кайрылгыс жайын көрдү деп. Катылган душман 5000 кул каканга барып өлдү деп, улук маңгай шерим айт, калың кургуз элим айт. 7-айда келбесем, ак дыдарың көрбөсөм, күдөрүң менден үзүп кет деп. Ошондо Аллакең чалгынды көздөй аттыңнап, эрман аздан боталап, ошо кезде зорман күнчүгүш карап барбай, кол көтөрүп дарадап, өзүң көргөн боз кисе моюнуңа салыңып, болжолуу көк жалдар ачык болсун жолуң деп, арабагына жалынып, орукка карап отурсаң, чубак манас кал деме, жанымдагы карт күбең коштогу коштоп ал деме. Эчиткениң эр сыргак, жай жарагын жайланап. Анекең жалаң кылыч байланап, өзү көргөн бел менен, өзөндү булак суу менен, аркар жүрбөс жалгыз жол, бөрү баспас бөтөн жол, карышкыр баскыс каран жол, буга кирип жол жүрүп, ата абай мал жүрүп, бөксөлөрдүн баарына сасык туман салдырып, оркогон ак карга утулуу жамгыр жаадырып, алакең күндү бек жайлап, белин албаң жүр деми, эчиткениң эр сыргак. Ошол кезде, алакең, карап турсаң кайран эр, душмандын малын чоочуга, кыргыздын көнүн ачууга, көп жол албаң жол тартып, күндөп түндөп жол жүрүп, атай абай мал жүрүп, ит агытпай куш салап, ат жер чалап, тоо болуп, түз болуп, мынарактап буруштанган, тетиги булуңгур болуп буруштанган, чепежин деген жер ошол, душмандардын чеби ошол, бел байлаган бели бар, бекип аткан жер ошол, кароол турган кайканга кабылан албаң барганда, күңгүренип күрленип, жерин көрүп бир кейип, жеткилдең албаң сүйленип, ошол кезде сабылап, аңгарадаң, алакең, алак турмуш дүниеге таранаң, кабырга сөөгү сөгүлүп, жер деген жерди көргөндө санасы санга бөлүнөт. Муну ошондоң, алакең, күңгүренип күренип, казык менен сыргала кайкалатып албаң сер, дүниеге сүйленип, ата сыргак бергелчи, жаным сыргак, кебимдок, бүгүн көргөн эртең жок, ич өртөнүп борунчок, жер деген жерим мынабу, толготуп энем тууган жер, киндигим кесип тууган жер, кир көйнөгүм жайган жер, киндиктин каны тамган жер, өлкөлүү жердин өзү ошол, атаңдын көрү дүнүйө, чынарым чырпык болуп тур, чың казына жайына элеп манжу конуп тур, сарайым төрткүл болуп тур, сыргак болсом болбой калыптыр, болжолу жок кенимди калмактар талап алыптыр, кашайган дүйнө көрдүңбү, эресинен талыптыр, жерин көрүп оңгурап, желигип албаң коңгурап, тураланса кайран таң, тутамга келди биздин жан, сарайым төрткүл болуп тур, чардагым чаптап оңуп тур, далай жагым кулаптыр деп, ошентип, алаң майдандын баары суу көрбөй, адам баспай кулаптыр, карап турсаң омуму, токоюм торгой токтоп тур, торопой чочкой октоп тур, жеримди калмак боктоп тур деп, ошондон, алакең, элин санап бир кайран шер, жерин санап бир кейип, күңгүренип күренип, кур дүйнөгө сүйленип, акылдан танып ич күйүп, алмамбет 90 түрленип, алакең мындай ошол алмаң айтат, кара калапак. Сыргагым, көгүлайын сыргагым, кече кытай миллет мен жалгыз кырылышып, сайышып, душмандаша келгенде караңга өлкөдө кемес бербеген өтүккө чылдың гана Коңурбай келбесеген тогузуң артыман кууп алды эле. Аябай мүшкүл салдыңандан аркаман айзаң урганда, ушул жерден саралам мүдүрүлүп өттү элең оозумдан алтын канжа курганжан ушул жерге гана түштөп кетти элең. Кайрылып какан жер көрсөм, калайманды баштадым. Атаңдын көрү чоң канжа, аман эле өлсөм бээжиңге ошо сенин аманат деп таштадым. Топурагын чачып көр, мына сырга качып көр деп, ошондо аллаң кең саралаң узун бур деме, дөбөчө майдан кең жайда, ай караңгы түн кезде айза менен албаң шер күптө бизден уру деле. Мына ошондо сыргага 21ге илинип чыгып келген убага, арстандын бирөө будага кеткениңе чейин жыл болсо, келгени караңгың эмес түн болсо, кара жолтой албандан калп айтканын карачы деп, ошондо сыргаңжан жолдой ыргып түйүлүп, шамдагай илинип, камчы саптап, күрпүлдөп, айбалталап, топуну аркы терки чачтеде ачып, көздү жумгуча сайган айзанын учун ачты эле. Албан бетин эрдиги бек кубана бер сыргак. Мына ошондо алла кең ай караңгы өлкөдө түшкөн жерден жаңылбай, айза менен канжана ойго сайып туруптур. Ачып сырга караса, алтын айлуу сырганжа, алтын койгон аты бар, ар түркүндүк шарты бар. Алган жанын үстүндө Алла кең деп аты бар, көргөн экен карпы бар. Мына ошондо бежиңге алекең мынча баркы бар, айлансаң болот албам шер деп, ошондо жаңылбас карсан изден жаңылбас кагалаң кайран эр деп, ошондо эл сыргак ыраазы болуп, канжана таладан таап алгана, ыраңы жашыл көк курдун көмкөрүлтү салды эле. Мына ошондо жамака кайран катын каныкей каканчыга барганда, сарала таанып чыргылса, заманасын буурат деп, каптар душман кол салса, кайгылга барса, кайранга бир шумдукту кылат деп, итин жибек иштеген ишмекерлер тиштеген, жымылдата бүктүрүп, жылан боор түктүрүп, сараланын жабуусун санына топчу бүктүрүп, үстү жагын таңгулап, боор жагын карасаң жели менен жагуулап, бек бекиткен ушундай сараланы жабуулап. Мына ошондо сыргака шер экенин билгизип, жанындагы чынакка шумулдун ташын кийгизип, калмак кылып ал деме, алекең чалгын чал деме, өзүң көргөн эр жалбаң. Кыргыздыгын жоголтуп, чалгын чала жүрү деме. Алекең баягы күрмө кийген Кытайдын күчтүүсү болуп турганда, кадага кийген сый тонду, жарым кантонун кий деме.